Sıramadısı ve berimet ayımızdı görünce tanısla öte okuan iştahız. Mobillik kino festivali ikinci sezonun bugün cüyün tıktadık. Değil o şu direktörü kadarı mobillik kino festivali boyunca özünüzün oy fikrinizden de geçeceksiniz. Саламатсыздар бай, мен Анашбай Бермет, мобильдік кинофестивалінің директоры. Бүгінгі кеше шоу мобильдік кинофестивалінің екінші сезонының жеңімпаздарын сөйлеу әзірлеу болып өтті. Жалпысынан барды жеңімпаздарды ардақ грамоталар, дипломдар менен жана приз байгелер менен куттуктадык. Ал эми алыскы райондордон келе албаган шартка байланыштуу биздин кече катыша албаган катышуучуларыбыз, жеңүүчүлөрүбүздү көптөгөн алардын мугалимдери же болбосо жергиликтүү координаторлор жеткирип бермекчи. Жалпысынан экинчи сезон биринчи сезонго караганда бир канча өзгөчөлүктөр, айырмачылыктар менен айырмаланды. Бул албетте биринчи учурда тартуудагы, ушул фильмдер тартуудагы тартууда да монтаждоодо дагы көптөгөн өзгөчөлүктөр байкалды. Ал эми максатына, экинчи сезон максатына жетти. Өзүңүздөр көргөндөй башында экинчи сезонуна жалпысынан 98 фильм түшкөн, анын баарын анализдеп жалпы 7-8 категорияга бөлүп ар кандай маселелер козголгондугун тактап бердик, маалымат жеткирилди. Ал эми бул экинчи сезонунун жигердүү иштешти. Биздин ар кайсы жети облустагы, ар кайсы аймактагы катышуучуларыбыз, жалпы эле кыздар, өспүрүм кыздар ошол жашаган аймагына карабастан, окуган мектебине, билим сапатына карабастан интернеттин көмөгү менен өнүгүү жолунда экенин байкай алдык. Ал эми ушуну менен экинчи сезон аяктадык, ийгиликтүү болду. Ал эми кийинки үчүнчү сезондо дагы башкача өзгөчөлүктөрүн айырмаланат деп ойдомун жана кыздарды жаңы этапта күтөмүн. Чоң рахмат сизге.